Аз қызметтер бойынша практикалы алы. Бұл практикалы іште біз жұмыштар үсті, іштер үсті пландайыз. Туду лист болды бізде. Бұл тізмекке бір пландып қоған мәселелер үсті қоша өрес. Мынау айтып тастың жатамен. Іштерді жазап өтсек, мынау ремув таск деген функция менен алып саламыз бұл тізмекті. Учурдагы иштерибизди көргүбүз келсе мына view list деген функциянын жардамы менен көрөбүз. Андай эмесе баштадык. Dev add task деген бар экен, ал task деген аргумент кабылат экен. Ошондой эле dev remove task деген бар. Dev remove task. Ал бир task алат. Бір мәселені аны тізмектен алып салады. Азыр жөн эле ошо сөлөкөттөрүн чирип коелу. View list дейли. Бул эч нерсе албайт. Бул бир гана могу todo listтин ичиндеги иштердин баарын көрсөтүп коет. Add task деген эң жөнөкөй нерсе todo listти алабыз. Ага могу append деген метод чакырып кошуп коебуз маселени. Анан колдонуучу маалымдар болуш үчүн айтабыз. Маселе кошулду дедик. Анан бөйрөктү кашанын ичине task жазып коебуз. Муну F дегенди эң башына жазганды унутпайбыз э. Эми келиңиздер текшерип көрөлү. Print todo list дедик. А, бош да. Print кылып керек эмес. Add task дейт. Код жаз деп коел. Код жаз. Ошол маселени бияк кошуп койдук. Анан тизмекти текшерип көрөбүз. Код жаз дегенде текшерилди. Сонун. Эми remove task дейт. Мисалы add task кофе ич деп коелу. Анан ал ишти мисалы бүтүп койдук деле. Remove task кофе ичти алып салабыз. Remove task биринчи эмне кылабыз? If task in todo list бул алып сал деген иш чын эле могу todo listтин ичинде болсо айтабыз todo list remove task. Эгерде жок болсо анда айтабыз да мындай жок экен деп. Азыр биринчи бияк жазып коелу. Print маселе алынды. Кайсы маселе? Баланча деген. Деген маселе алынды. Task деген маселе алынды. Сон. Эгерде мындай болсо маселелер табылган жок деп эле кыска эле айткам. Табылбады деп кыска жазалы. Табылбады. Сон. Эми текшерип көрөлү. Кофе ичти макул алып салат экен. Remove task мисалы укта дейли. Анан print todo list дейбиз. Анан иштетип көрөбүз. Маселе кошулду код жаз. Анан кофе ич кошулду. Экөө тең кошулуп тур. Сонун кофе ич деген маселе алынды. Макул укта табылбады. Сонун код жаз калды. Муну алып салдык.
coeficiente.